Salamatsızmı Rubaldar. Bugün 6-cı klassdır üçün fizikal geografiya önce sağağızı başlayız. Bugünkü sağağızın teması fizikal kartalarda terenliklerinin büyüklüklerinin düşürülüşü gradus doktor. Baldar, biz bugünkü sağağa dayarız mı? Anda sağağa kerekli oku kuraldarızı tolıkta olalı. Oku kitevi, atlas, kontur karta, geografiya depteri. Bugünkü sağağda yerdin planında relefti sürettiğinin yoldorun. Салыштырмалы жана абсолюттук бийиктиктерди градустук тор жөнүндө түшүнүк алабыз. Биз эмнеге үйрөнөбүз? Абсолюттук бийикти аныктаганды, салыштырма бийикти тапканды. Бул бийиктиктерди планга жана картага кантип түшүрүлөрүн, экватор, меридиан, параллель сызыктарын айырмалаганды. Азыр биз салыштырмалуу жана абсолюттук бийиктиктер деген эмне? Мына ушуну карайбыз. Жер бети тегиз, бирдей эмес. Анда кыйла чоңдуктагы тептегиз аянттар өтө сейрек кездешет. Жер бетинин тегиз эместиги рельеф деп аталат. Табиятта жарлар, аңдар, тоолор, дөңсөлөр кездешет. Рельеф негизинен экиге бөлүнөт: тоолор жана түздүктөр. Эми рельефти кагаз бетине кантип көрсөтүүгө болот? Рельефти жердин планына түшүрүү үчүн көтөрүнкү жаткан жерлердин, мисалы дөбөнүн бийиктигин, чуңкур жерлердин тереңдигин ченөө керек. Балдар, сүрөттө эмнени көрүп турасыңар? Албетте, дөңсөнү көрүп турабыз. Китебиңерде 11-чи сүрөттө дөбөнүн сүрөтү көрсөтүлгөн. Анын бийиктигин билиш үчүн дөбөнүн этегинен анын чокусуна чейинки аралык вертикаль боюнча канча болору ченеш керек. Анча чоң эмес бийиктиктер нивелир деген куралдын жардамы менен өлчөнөт. Жөнөкөй нивелирди өзүңөр жасап алсаңар деле болот. Узундугу 1 метр болгон жумуру жыгачтан жасалат. Анын бир учуна туурасынан коюлган планка бекитилет. Планканын ортосуна мык кагылып, ага ичке бирок бекем жип байланат. Жипте анча чоң эмес салмакты жүк кошо байланат. Аны асма салмоор деп атайбыз. Ал нивелирдин түз же жантайынкы орнотулгандыгын аныктоого жардам берет. Анда балдар, нивелир аспабынын түрлөрүн карап көрөлү. Мектеп нивелири, лазертик нивелир, геодезиялык нивелир. Бул аспаптар ар кандай шарттарда бийиктикти ченөө үчүн пайдаланылат. Мисалы, дөбөнүн бийиктигин аныкташ үчүн нивелировщик нивелирди дөбөнүн этегинен вертикалдуу орнотот. Горизонталдуу түрдө жаткан планка дөбөнүн жантайынкылыгына карата багытталыш керек. Нивелировщик планканы узатасынан шыкаалап кароо менен анын кайсы чекитке багытталганын байкайт. Бул чекитке нивелировщиктин жардамсы биринчи казыкты кагат. Демек, нивелирдин бийиктиги 1 метр болгондуктан кагылган казык нивелирдин орнотулган жерден 1 метр жогору, башкача айтканда өйдө турат. Андан кийин нивелировщик нивелирди бир казык кагылган жерге орнотот. Ал жардамчысына эки казыкты кайсы жерге кагыш керек экендигин көрсөтөт. Ошентип, нивелирдин орду канча жолу которулса, дөбөнүн бийиктиги ошончо болот. Мисалы, 3 жолу орнотулду, дөбөнүн бийиктиги 3 метр. Демек, дөбөнүн салыштырмалуу бийиктиги 3 метр болду, балдар. Салыштырма бийиктик жер бетиндеги бир чекит экинчи чекиттен вертикал боюнча жогору тургандыгын көрсөтөт. Мисалы, дөбөнүн этегинен анын чокусуна чейинки бийиктик бул салыштырма бийиктик. Эми абсолюттук бийиктик жөнүндө түшүнүк алабыз. Дөбөнүн сүрөтүн карап көрөлү. Сүрөттө көрүнүп тургандай, дөбөнүн же тоонун бир жак этеги ылдыйраак, экинчи этеги бийигирээк болот. Натыйжада бул дөбөнүн салыштырмалуу бийиктиги ар кайсы жагынан ар кандай болот. Дөбөнүн бийиктигине бир нече салыштырмалуу бийиктик болушу мүмкүн. Бул картага кантип чагылдырат? Келгиле балдар, карап көрөлү. Мындай чаташкан баш аламандык болбосу үчүн окумуштуулар кеңешип, бардык бийиктиктерди жана тереңдиктерди туруктуу деңгээлин деңиздин океандын ортоңку деңгээли 0 деп кабыл алып, эсептөөнү киргизишкен. Океандын деңгээлинен жогору же төмөн жаткан жер бетинин бийиктиги абсолюттук бийиктик деп аталат. Албетте, кайсы деңизди ортоңку деңгээл катары кабыл алуу керек деген кыйынчылыктар болбой койгон жок.
ар кайсы деңиздердин жана океандардын жээктеринде суунун деңгээли бирдей эмес. Агымдарга, жээктердин формаларына, жердин айланышына жараша. Орусияда бардык чекиттер Балтика деңизинин деңгээлин менен өлчөнөт. Башка өлкөлөрдө өздөрүнүн өлчөгөн абсолюттук бийиктиктери бар. Мурдагы СССРдин аймагында, анын ичинде Кыргызстанда абсолюттук бийиктик Балтика деңизинин деңгээлинен баштап эсептелинет. Мисалы, Санкт-Петербург шаары Балтика деңизинин деңгээлинен болжол менен 3 метр. Ал эми Москванын аймагы 120 метр жогору. Ал эми Астрахан шаары Балтика деңизинин суусунун деңгээлинен 26 метр төмөн турат. Ошол эле Балтика деңизинин деңгээлинен Бишкек шаары 700 метр. Ал эми Жеңиш чокусу Кыргызстандын эң бийик жери 7439 метр абсолюттук бийиктикте болот. Абсолюттук бийиктиктерди картанын төмөн жагында көрсөтүлгөн бийиктиктердин шкаласынын жардамы менен аныктоого болот. Мына ошентип биз салыштырмалуу жана абсолюттук бийиктиктерди карап өттүк. Эми горизонталдар, изогипслар эмне экенин карап көрөлү. Картага жер бетинин бийиктик чекити гана көрсөтүлбөстөн, жогору көтөрүлгөн жана төмөн түшкөн мейкиндиктер да сүрөттөлөт. Ал үчүн сызык түрүндөгү өзгөчө шарттуу белгилер колдонулат. Алар горизонталдар деп аталышат. Эми аныктамасын карап көрөлү. Горизонталдар бул кургактыктын бетинин деңиз деңгээлинен бирдей бийиктикте жаткан. Башкача айтканда, абсолюттук бийиктигин бирдей жерлерин бириктирүүчү карталардагы же пландагы шарттуу сызыктар. Кайсы каптал менен дөбөгө же тоого чыгууга болорун кантип аныктоого болот? Келгиле балдар, карап көрөлү. Бул үчүн пландагы же картадагы горизонталдардын ортосундагы аралыктарды караш керек. Горизонтал сызыктары бири-биринен канчалык жакын жайгашса, каптал ошончолук тик. Алар бири-биринен канчалык алсыраак жайгашса, каптал ошончолук жантайынкы. Пландарда жана карталарда рельеф горизонталдар менен көрсөтүлөт. Келгиле балдар, картадан абсолюттук бийиктик менен тереңдикти көрсөткөн сызыктарды карап өтсөк. Картада сызыктарды көрүп турасыңар. Ал сызыктар горизонталдар деп аталат. Горизонталдардын түрлөрүн карап өтөлү. Негизги горизонталдар катуу рельеф бөлүмүнүн бийиктигин туура келет. Бул картада кара сызыктар менен берилген. Булардын аралыгы 10 метрден жайгашкан. Бул жайгашууну картанын төмөн жагындагы сызыкту масштабтан көрүүгө болот. Эгерде ар бир сызык аралыгы 10 метрден берилсе, негизги сызыктын аралыктары 10 метрде түзөт. Кошумча горизонталдар же жарым горизонталдар. Негизги горизонталдардын ортосунда орун алган. Ал рельефтин бийиктигин так көрсөтүү үчүн берилген. Сызыктар калың түрдө жүргүзүлөт. Жарым горизонталдар кесиндинин бийиктигинин 0,5'ден кесилген жука сызыгы. Ал сызыктар кошумча сызыктардын ортосунда жүргүзүлөт. Анча бийик эмес дөңсөөнү көрсөтүү үчүн кеткен сызыктар. Көмөкчү горизонталдар. Кесиндинин бийиктигинин 0,25 аралыгындагы кичинекей үзүк сызыктар. Айрым рельефтин деталдарын толук көрсөтүү үчүн колдонушат. Келгиле, картада абсолюттук бийиктикти аныктоо үчүн бир тапшырма мисал келтирели. Бул мисалдан дарактын кандай бийиктикте экендигин аныктоо үчүн биз картанын ылдый жагын карайбыз. Бул жакта стандарттык горизонталдык кесүү бийиктиги жазылган. Биздин тапшырмада 10 метрди түзөт экен. Башкача айтканда, бир горизонталдык сызык менен экинчисинин аралыгы 10 метрге барабар болот. Негизги бийиктик биздин картада 200 метрге барабар. Демек, бул горизонталдык сызык 210 метр түзөт. Кийинки 220, 230 метр. Эмне үчүн 210'дон 230 метрге кетип жатат деген суроо болушу мүмкүн. Анткени картанын масштабы боюнча горизонталдык сызыктардын аралыгы 10 метр. Бул картада кыска бергштрихтер сызыктын сырткы бөлүгүнө берилген. Ал бийиктикти көрсөтөт.
Eğer sızık içki betinde oran alsa, al terenlikte düşündürmek. Ar bir kartada ar başkaça boğuşu mümkün. Andan arı karaylı. Bul üzgültük tögü linya 235 metrge barı var. Suru tuğlat. Emne üçün 235 metr, emne üçün 240 metr emes. Bul horizontaldık sızıklar, koşumça sızıklar. Alar standarttık kesip ötü büyüklüğünün 2'den 1 bölügü bolsa, anda 5 metr bolot. Başka çaytkanda bizdin kartada koşumça sızıklar negizgi horizontaldık sızıklardan 5 metr sayın jürgüzülüp turat. Alardın ortosunda aralık 5 metrde tüsöt. Негизги сызык 230 метр болгондуктан, кошумча сызык 235 метрди түздү. Ушундан улам биз ушул тапшырманын жообуна келдик. Бак 237 метр бийиктикте жайгашкан. Объект горизонталдык сызыктан канчалык алыстыкта турганына карап, акыркы тыянакты көз менен аныктаганга туура келет. Балдар, картадан бийиктикти, тереңдикти тапканды үйрөнөбүз. Келгиле балдар, изогипстерди карайлык. Изогипстер деңиз деңгээлинен бирдей бийиктиктеги чекиттерден турган сызык. Изобаттар деңиз тереңдиктерин бирдей тереңдик чекиттеринен турган сызык. Анда балдар, дептерлерибизге жазып отурабыз. Эми балдар, биз окуу китебиндеги 13-чү сүрөткө көңүл бөлөлү. Дөбөнүн горизонталдар менен түшүрүлүшү 13-A сүрөттө дөбө тартылган. Өзөн анын эки тарабында шалбаалар. Дөбөнүн чокусунда дара өсүп турат. 13-B сүрөттө ошол эле жердин планы көрсөтүлгөн. Бирок дөбө жок. Тегиздикке дөбөнү кандайча түшүрүүгө болот деген суроо пайда болду. Ал эми дөбөнүн планга түшүрүлүшү үчүн анын салыштырма бийиктигин аныкташ керек. А дегенде батыш, андан соң түштүк, түндүк жана чыгыш капталы боюнча этегинен чокусуна чейин нивелирлөө жүргүзүү керек. Нивелир орнотулган чекиттердин бардыгына казык кагылат. Ошентип дөбөнүн этегинен 4 казык 1 метр бийиктикте, 4 2 метр бийиктикте 4 казык кагылат. Акыркы казык дөбөнүн чокусуна кагылат. Бул силердин китебиңердин 13-чү сүрөтүндө берилген. Мындан кийин казыктардын абалын жердин планына түшүрүп, а дегенде салыштырма бийиктиги 1 метр болгон, андан кийин бийиктиги 2 метр болгон чекиттердин бардыгын бир сызык менен бириктире алабыз. Ошентип планда дөөнүн горизонталдар менен түшүрүлүшү келип чыкты. Анын салыштырма бийиктиги 4 метрге барабар. Горизонталдарга карай тик түшүрүлгөн кыска сызыкчалар, берг штрихтер капталдын кайсы багытка карай жантайышын билдирет. Чуңкурларда горизонталдар менен планда белгиленип түшүрүлөт. Бул учурда берг штрихтер иш жактарын караган болот. Бул планда абсолюттук бийиктик 159 метрди түздү. Биз салыштырмалуу жана абсолюттук бийиктиктер картада жана планда кантип сүрөттөлөрүн карадык балдар. Берг штрихтер бул каптал боюнча төмөн жакты көздөй багытталган горизонталдардагы сызыкчалар. Эми градустук тор деген эмне жана аны кайсы белгилер түзөт? Келгиле балдар, карап өтөбүз. Глобус жана географиялык карталар ичке сызыктардын торчосу менен капталган. Бул сызыктар эмнени билдирет жана алар эмне үчүн карталарга же глобуска түшүрүлгөн? Келгиле ушул суроолорго жооп изилдеп көрөлү. Бул сызыктардын жардамы менен жер бетиндеги объектлердин жайгашкан ордун так аныктоого болот. Алар меридиан жана параллель сызыктары. Жердин элестүү огу жер бети менен кесилишкен жери уюлдар деп аталарын силер билесиңер. Бул элестүү ок жерди 24 сааттын ичинде бир жолу айланып чыгат. Жер шаарында 2 уюл, түндүк жана түштүк уюл бар. Глобуста уюлдардан бирдей аралыкта айлана жүргүзүлгөн. Ал экватор деп аталат. Глобуста экваторго жарыш сызык түрдө белгилүү аралыктар менен параллелдер деп аталган айланалар жүргүзүлгөн.
Параллелдин бардык чекиттери экватордон бирдей аралыкта жатат. Бирок алар узундугу боюнча өз ара бирдей эмес. Эң чоң параллел экватор. Эң кичине параллел уюлдарга жакын жерден өтөт. Ошондуктан ар түрдүү параллелдин бир тогого чоңдугу километр боюнча бирдей эмес. Келгиле балдар, меридиандарга токтололук. Меридиандар глобуста түндүк жана түштүк уюлду эң кыска түрдө бириктирген сызыктар жүргүзүлгөн. Алар меридиандар деп аталат. Латын тилинден меридиан чак түш сызыгы деген сөз. Меридиандын бир тогого барабар келген бөлүгүн узундугу болжол менен 111 километр. Эсептеп карап көрсөк, 40.000 километрди 360'ка бөлсөк 111 километрди түзөт. Айлананын бөлүгү дого деп аталарын жана ал градус менен ченелет. Бул чоңдукту билгенден кийин жарым шарлардын картасынан аралыкты градустардын жардамы менен аныктоого болот. Мисалы, түндүк уюлдан экваторго чейин догонун узундугу 90 градуска барабар. Демек, булардын аралыктары 9990 километрди түзөт. Эсептеп көрсөк, 111 көбөйтү 90 барабар 9990 километрди түздү. 19-чу кылымдын аягына чейин ар кайсы өлкөлөрдө ар кандай нолдук меридиандарды кабыл алышкан. Адатта бул өлкөлөрдүн нолдук меридиандары ар кандай болгон. Улуу Британияда Гринвич меридианы нолдон эсептелген. Францияда Париж меридианы, Россия империясында Пулково меридианы жана башка ушул сыяктуу. Геодезия өнүккөн сайын узундуктун стандарттык схемасынын жоктугу эл аралык астрономиялык коомчулук тарабынан ыңгайсыз деп табылган. 1884 жылы эл аралык меридиан конференциясы Гринвич меридианын бардык меридиандарга 0 катары эсептөөгө туура келген. Бул кабыл алууну бардыгы колдошкон. Башталгыч же 0 деп аталуучу меридиан шарттуу түрдө Лондондун четиндеги Гринвич обсерваториясы аркылуу өтөт. Бардык меридиандар ошол нөлдүк меридиандан 1 градустук аралыкта жүргүзүлөт. Мисалы, 180 меридианы нөлдүк меридиандын карама каршысында жүргүзүлгөн. Нөлдүк меридиан 180 градус меридианы менен бирге жер шаарын 2 жарым шаарга, чыгыш жана батыш жарым шаарларына бөлүп турат. Бардык меридиандар бирдей узундуктагы жарым айланалар болот. Параллелдер карталарда батыштан чыгышка карай созулушкан сызыктар. Экватор жана орто меридиан түз сызыктары. Калган параллелдер жана меридиандар ири сызыктар. Балдар, сүрөттөн эмнени байкадыңар? Оба балдар, глобустагы кызыл, көк өңдөрдү шахмат түрүндө сызыктарды байкадыңар. Анда ушул жер бетин аныктоого ыңгайлуу болгон градустук торлор боюнча маалымат алабыз. Глобустагы же географиялык карталардагы меридиандар менен параллелдер карталардын көрсөтүлүшүндөгү градустук торлор деп аталышат. Силер жердин формасы шар смал экендигин билесиңер жана аны мындай түспөлдө болушун көрдүңөр. Картада кагаз бетинде тоголук жер бетинин меридиандары менен параллелдери ошондой эле материктердин, океандардын, деңиздердин, аралдардын жана башкалардын глобустагыдай түшүрүп көрсөтүүгө мүмкүн эмес. Карталарда меридиандар менен параллелдер ар түрдүүчө түшүрүлөт. Мисалы, меридиандык бөлүктөрдөн түзүлгөн дүйнөлүк картада меридиандар түз жана бири-бирине параллелдүү. Ал эми параллелдер түз да меридиандарга перпендикулярдуу. Картада бардык параллелдер айлананын тогосу түрүндө түзүлүп, ал эми меридиандар жалпы борбордон таралган түз сызык түрүндө көрсөтүлгөн. Жарым шаарлардын картасында түз сызыктар түрүндө ар бир жарым шаардын ортоңку меридианы менен экватор гана түшүрүлөт. Ал эми калган меридиандар менен параллелдер кыйшык сызыктар менен түшүрүлөт. Глобуста меридиандар менен параллелдер тик бурчтуктар боюнча кесилишет. Балдар, глобуста, картада жарым шаарлардын картасында градустук торлордун берилишин көрүп турасыңар.
Биз бүгүнкү сабакта эмнелерге токтолдук? Горизонталдар, бийиктик менен тереңдикти карап өттүк. Салыштырма жана абсолюттук бийиктиктерди карадык. Градустуктор, меридиан менен параллелдерди үйрөндүк балдар. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Анда эмесе эмки сабакка көрүшкөнчө саламатта калгыла.